Assalamu alaikum ardaqtuu көрөрмандар. Эфирде Иман сабактары көрсөтүүсү. Сиздер менен мен студияда Зарема Жээнәлиева. Студиябызда бүгүн конокто Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын фатва бөлүмүнүн жетекчиси Султан Али Гапуров агайыбыз болмокчу. Бүгүн биз студияда ыйык Рамазан айында жасалуучу ибадаттар, ошондой эле фитр садака жана кадыр түн тууралуу баарлашмакчыбыз. Студиябызга кош келдиңиз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Саламатсыздарбы? Рамазан айы кандай өтүп жатат? Алхамдулиллах, аябай жакшы өтүп атат. Эми бул Рамазан айыны Кудай Таалам өзү куттуу берекелүү кылып, 12 айдын султаны деп бекерден айткан эмес. Бул нерсени мындай айтылуу да эмес. Бүгүнкү күндө биздин жалпы кыргызстандык баардык мусулмандар Кудайга шүгүр бул айдын касиетин, берекесин, жакшылыгын, бир руханий күчү бар экендигин жан дүйнөсү менен сезип турган учур. Alhamdulillah, Allah Ta'ala ушул касиеттүү жакшы күндөргө жеткиргенине шүгүр айтабыз. Аябай жакшы өтүп атат. Рамазан айы деги эле мүмкүнчүлүктөрдүн айы, ушундай Рамазан айында кылынган ибадаттардын согу бир өзгөчө деп айтылат, э? Кандай ибадаттарды жасап үлгүрүшүбүз керек? Ооба. Аябай туура белгилеп атасыз. Бул Рамазан айынын мына ортосунан да өтүп, коштошуу учурунда деле жакындап келип атабыз. Өзү чыныгы жүрөгүндө ыйманы бар киши, ыйманы толук киши Рамазан айынын келишине кубанып, Рамазан айынын коштошуусуна кайгырган киши чыныгы мусулман дейт да. Ошого окшоп Рамазан айынын чыгып кетип бүтүп атканы чындап бизди кейитет. Эгер мүмкүн болсо бул ай дагы узакка созулса деген жакшы үмүттөр менен калабыз. Кандай болгон тагдырда дагы Кудай Таалам ушул айды Мухаммед алейхиссаламдын үмүттөрү үчүн бир берекелүү куттуу касиеттүү ай кылып берген. Рамазан айында мына бүт эфирлерде, элдер менен жолуккан жерлерде, жума кутпаларында да аны айтып атабыз. Бул Рамазан айы келгенде шайтандар кишенделет, бейиштин эшиктери ачылат, тозоктун эшиктери жабылат. Рамазан айынын биринчи 10 күндүгү Аллахтын рахматы жаап турган күндөр, экинчи 10 күндүгү Аллах Таалам пенделердин күнөөлөрүн кечире турган күндөр, ал эми үчүнчү 10 күндүгү болсо тозоктон, азаптан кутула турган күндөр деп айтылат. Ушундай ыйык күндөрдө турабыз. Албетте бул күндөр, бул түндөр жөнөкөй күндөр, түндөр эмес. Рамазан айында сиздин сурооңузга жараша кылынган ибадаттар башка айларга караганда бир топ эсе сооптору көп болот. Мисалы исламда, шариатта биздин ибадаттарыбыз фарз, сүннөт, важиб, нафил, мустахаб деген амалдар бар. Ошондой эле тескериси харам, макрух деген дагы амалдар бар. Ошентип амалдар бөлүнөт түр-түргө. Ошо Рамазан айындагы нафил ибадаттар, нафил деген бул киши өзүнүн каалоосу менен аткарган амалды исламда нафил деп аталат. Ушу өз каалоосу менен аткарган амалдар фарздын деңгээлинде сооп берилет дейт да Рамазан айында. А фарз болсо бул Кудай Таалам буйруган, милдеттүү түрдө аткарыла турган амал. Ошо нафил ыктыярдуу амалга фарздын сообу берилет. Ал эми фарз амалдарга 70 фарздын сообу берилет деп айтылат. Ошон үчүн бул күндөрдө кылынган ибадаттар, амалдар, зикирлер, Куран окуу жана башка ушундайлар менен алектенип өткөрсөк иншалла сооптору чындыгында башка айларга караганда ошо ибадаттардын сообу көп болуп берилет. Ал эми Рамазан орозосу жөнүндө алып карасак, бул орозонун сообу бул канча экендиги белгисиз. Аллах Таала өзү айтат: силердин кылган ибадаттарыңар, хадис кудусийде айтылат, мисалы үчүн намазга мына жети бир нафилге фарздын соо берилет, бир фарзга 70 фарздын соо берилет дегендей эле бир өлчөм бар башка ибадаттарда. Ал эми Рамазандагы, Рамазан айындагы орозонун сообу канчалык экендиги ал мага таандык жана анын сообун мен өзүм берем силерге деп Алла Таала хадис кудусийде айтат. Ошон үчүн бул ай чыныгы ибадат кылуучулардын, Аллага жакын болуучулардын өздөрүнүн пенделик милдетини билип,
жаратуучуга жалбаруучулардын сезон айы десек. Бул Рамазан айында руханий өсүү дагы өтө маанилүү, э? Баягы өзүн тарбиялап деги эле адам өзгөрүш керекпи, а деп бакылабы. Ооба, эң туура айттыңыз. Бул Рамазан айында биз ушундай бир периштелердин курчоосунда жогоруда айткандай Аллахтын мээриминин, Аллахтын рахматы жаап турган ушундай курчоолордун ичинде адамдар кандайдыр бир деңгээлде ар бир адам өзгөрөт. Ал орозо кармайбы, кармабайбы, бул Рамазанга тиешеси барбы, жокпу, кандайдыр бир деңгээлде ар бир адамдын көңүлүндө, сезиминде өзгөрүүлөр болот. Болгондо дагы бир Аллахтын рахматы, Аллахтын жакшылыгынын негизинде бир боорукерлик көбүрөөк пайда болот инсанда, кайрымдуулук көбүрөөк пайда болот, адилеттүүлүк, чынчылдык, бир эки башка кишилерге бир жардам кылуу, көмөк көрсөтүү деген сезимдердин негизинде ар бир адамда өзгөрүү болот. Ошол нерселерди бекем кармап, кийинки айга эле эмес, адам өзүнүн жашоосунда ошону дайыма тутунуш керек. Экинчи бир кишиге зыян жеткирбей турган, экинчи бир кишинин артынан сүйлөбөй турган, мына азыр айтып атабыз, гыйбат кылсаң, ушак кылсаң, сен орозо кармаганыңдан пайда жок дейбиз. Ошодон сактанып, орозомо зыян жетпесин деп, гыйбаттан, ушактан, бирөөнүн артынан жамандоодон, бир кишини экинчи кишиге душман кылып салуудан, ушундан арылып качканга аракет кылабыз. Өзү негизи жашоодо ушундай болушубуз керек. Ушул нерсе, ушул үлгү, ушул нерселер бизге дайыма боло турган адамдык сыпатыбыздын өзгөчөлүгүндө калыш керек. Эгер кайсы бир адам орозо кармаса, бирок орозо кармагандан кийин ал тинин тыйбаса, жаман сөздөрдөн, бирөөлөрдү акарат кылгандан, бирөөлөрдү ушак кылгандан, бирөөлөрдүн артынан сүйлөгөндөн, бирөөлөрдү бири бири менен кайыштырып, уруштуруп ушундай кылгандан тилин тыйбаса, же жаман нерселерди карагандан көзүн тыйбаса, жаман нерселерди уккандан кулагын тыйбаса, ал кишиге эртең мененден кечке аш жүргөндөн башка орозодон эч кандай пайда жок дейт да. Ал деген орозонун соого кетип калды дегенди билдирет. Ошон үчүн орозо кармаган киши орозо кармоо менен бирге өзүнүн Аллахтын астындагы кул экендигини, Аллахтын астындагы пенде экендигини баамдап, жогоруда айтылган күнөө боло турган нерселерден дагы толук тыйылганга аракет кылыш керек да. Жумушун токтотуп коет орозо айында. Мен өзүмдү кыйнабашым керек депчи, бул канчалык деңгээлде туура? Эми кээ бир оор жумуш кылган кишилер да бар. Мен ошондой кишилерге кайра ыраазы болот элем. Катуу иштеген, катуу жумуштарда иштеген кишилер, мен кээ бирлерди билем дагы, ушу Рамазан айында ошолор эргүүгө, эмгек өргүүсүнө чыгышат, отпускага чыгышат. Рамазан айында орозо кармап алайын. Атак алардын жумушунда өзү орозо кармаш мүмкүнчүлүк жок да. Шахтада иштеген, физикалык жактан аябай оор ушундай бир оор жумуштарды кылган кишилерге кыйын болуп калат экен. Ошолор атайын ошол отпускага чыгып, ошол күндөргө, ошол айларга дем алыш күндөрүн турлап отпускага чыгышат. Кээ бир учурда ошондой бир жумушка байланыштуу абалдарда бир кыйынчылыктар туулуп калышы мүмкүн. Андай кишилер аракет кылат орозо кармаганга, бирок такыр болбой аткан болсо, анда башка убакыттарда ошо казасын кармап бергенге туура келип калат. Орозо киши деле эмгек кыла берсе болот. Өтө оор жумуштарда ошондой, анан күндөлүк кылып аткан жумушту деле мен орозомун деп эле сен кармап аткан орозоңду, ибадатыңды башкага милдет кылбаш керек. Башка коомчулукка, башка коллективиңе, үй бүлөңө сен орозоң милдет болбош керек, милдет кылбаш керек. Сен орозо экениңди даже адамдар билбей калсын. Бирөө билсе, бирөө билбей калсын. Орозо эместей жүрүш керек. Ошондо орозонун соого көп болот. Анан мен орозомун деп элдин баарына жарыялап, бир иш кылгысы келбей, калып эле уйкусурап эле андай кылган, анда ал болбойт андай. Кадыр түн кечеси жакындап келатат. Ошол кадыр түндүн маанилүүлүгүнө токтоло кетсеңиз. Кадыр түн чындыгында аябай берекелүү ыйык түн болуп эсептелет. Кадыр түндүн ошондой ыйыктыгы, кадырлуулугу, берекелүүлүгүнүн себебинен Аллах субханаху таала атайын Куранда ошо 114 сүрө болсо, ошонун бирөөсүн ошол кадыр түнгө арнап түшүргөн аяттар бар.
Atayın süre var. Oşol sürede, oşol kadır tündün kançalık badır, barktuğluğu, kançalık kadırlılığı, berekeli ülügü jönünde Allah Ta'ala Kur'an'da oşol kadır keçesinde kenen aytıp bergen. Al jerde aytat astağızu billah. İnna anzalnahu fi leylatil kadr ve ma adraka ma leylatul kadr. Leylatul kadr hayrun min alfi şehr. Bol kadır tün keçesi bir min aydan dağın jakşırak bolgon keçe. Oşu bul degen kadır tün keçesinde kılıngan ibadatlar min aydan dağın köp ibadat kıgançalık soğup jazılat degen söz. A min ay degeniniz azır mına bizdin miladi jıl menen eseptep karaganda 83 jıl 4 aydı tüzöt eken. Bul min aydan dağın köyürök dep atat da. Oşunda bir keçede kılıngan ibadat min aydan köyürök, 83 jıldan köyürök ibadat kılganın soğu berile durgan mümkünçülüktü Allah subhanahu wa ta'ala Muhammed aleyhisselamın ümmetlerine gana beri atat da. Bul öçü ötü kasiyetli berekeli önerse. Oşol tünde kadır tün keçesinde tenezzelül melaiketu var ruh oşol cer caş olsuna cer şağrına bağırdık perişteler cer şağrına çöt deydi. Ruh periştesi Cebrail perişte dağın oşol kadır tün keçesinde cer şağrına düşüp biz minen bizdi caş oğuzlu cer betini perişteler kaptağın perişteler orogon şunday bir kasiyetli keçege aylanat deydi. Oşol sebepten kadır tün keçesi şunday bir uluk, ıyık keçe olup esepteled. Oşul kadır tün kaysı tün bolot eken dese bizdin oşo alımdarıbız şu Ramazan ayının akırkı 10 kündügünün tak keçelerden kadır tündü izdegile edip oşuğa köyrök köngül bölünöt. Ayrıkça oşu 27. keçege köyrök toktoluşat. Oşul keçelerde oşul kadır tündü toskon ayabayı jakşı bolu esepteled. En negizgisi pende balası oşol tündü kaydigerlikte ötkörüp koybosun. İbadatta bolsun, duada bolsun, Kur'an okuyup oturgan bolsun, namaz okuyup oturgan bolsun, zikir kılıp oturgan bolsun, hiç bolbogondo oşo Kudayga jaga turgan şariatka baylanıştuu maselelerdi süylöp otursa dele oşo Kudayga jaqqan işler menen alektenген болуп эсептелет. Ошондуктан ал эркек болобу, аял болобу, кары болобу, жаш болобу баарына бирдей. Ушу ибадат менен дуа менен эң жакшысы бул жалгыз болуп ибадат кылган өтө бир өзү пайдалуу нерсе да. Түндө тахаджудка турган кишиге эмне үчүн дуалар кабыл болот? Себеби ал Аллахтан коркуп элдин баары уктап жаткан убакта жалгыз өзү туруп түн уйкусун бузуп жылуу жорканыдан чыгып муздак сууга дарат алып бетин жууп Я Роббим деп Кудайга жалынат. Аны эч ким көрбөйт. Өзү билет, Аллах билет. Ошондуктан көбүрөөк ушу жалгыз ибадат кылган кээ бир кишилерге жагат. Мисалы мага жагат ушул. Мен антип барып деп жамаат менен болуп, көпчүлүк менен болуп дегенге көп деле кызыкпайм. Себеби көпчүлүк менен болгондо сөзсүз түрдө бир кээ бир убакыттар мындай жөн текке кетип калган убакыттар көп болуп калат. Жалгыз ибадатта болгонуңда сен ошол убактыңды өзүң гана бөлөсүн дагы көбүрөөк ибадат кылганга ошо көңүлүңдөгү пенделик сезимдерди, руханий сезимдерди өткөргөнгө сен өзүңгө көбүрөөк мүмкүнчүлүк болот. Ошон үчүн жамаатка барыш деле кайтарбайбыз. Эгер кээ бир кишилер жамаат менен барып ибадат кылам десе, анын деле өзүнүн жакшылыгы бар, берекеси бар. Жамаат менен кылынган дуалар кабыл болот. Сиздики кабыл болбосо, биздики кабыл болот, биздики кабыл болбосо да бирөөнүкү кабыл болот. Көпчүлүктүн дуасы да береке бар да. Андай жактарын эске алып, ошентип жамаат менен тосом деген кишилерге дагы каршылык жок. Жамаат менен барып тосо берсин. Жалгыз тосом деген кишилер дагы жалгыз тосо деле боло берет. Деги эле фитр садаканын мааниси кандай? Качан берилет фитр садака? Ооба, бул Рамазан айында мусулмандар ушу кан өзүнүн жанынан садака чыгарып, фитр садака беришет. Бул важип амал болуп эсептелет өзү шариатта. Ар бир мусулман киши, эркек, аял, кары, жаш дебей баарына жада калса, курсактагы балага чейин фитр садаканы берген жакшы деп айтылат. Садака фитр бул Рамазан айынын ичинде гана берилет.
Eğer Ramazan ayının bütüp ayt namaz okulat ko. Oşol ayt namaz okulu bütkönden kiyin sadaka fitir de bergen sadakası al sadaka fitirge ötpöy kalat. Oşon üçün Ramazan ayı kirgen künden baştap oşo ayt namaz okulganga çeyinki aralıkta sadaka fitirlerdi berip bütürüş kerek. Bul ar bir jandın amandыгыны тилеп Кудайдан бериле турган садака болуп эсептелет. Ошондой эле ошо орозо кармаган кишилердин орозосунун дагы эртерээк кабыл болуп кетишиге себепчи болот деген дагы шарий булактарда, исламий булактарда айтылган. Ошондуктан садака фитирдин тартиби ушундай болот. Ал милдеттүү түрдө берилген жакшы, бирок бербей койгон кишилер дагы өздөрү билет. Кээбир муктаж болуп ошо өзү садака фитир алганга ылайык болгон кишилер дагы бар. Ал кишилер садака фитир бербесе дагы болот. Мүмкүнчүлүгү бар кишилер садака фитирди берип койгону жакшы. Себеби эми бул бир жылда бир жолу өзүңдүн жаныңдан бир садака чыгарып койгон эч бир кишиге бир оорчулук келтирбесе керек деп ойлоймун. Бирок кайсы бир убакытта ошо садака фитирге өзү муктаж болуп турган кишилер аны бербесе дагы болот. Себеби алар садака фитирди алуучу кишилердин катарына кирип калган кишилер болот. Орозо айынан тышкары берилген садака башка, фитр садака башка, э? Ооба. Ошо жанагы биз айтканыбыз ошол да, эгер айт намазы окулганга чейин берилсе, ал фитир садакага кирет. Андан кийин берилсе, бул жөн эле садакага кирет. Фитир садака бул Рамазан айыга тиешелүү садака болуп эсептелет. Ошо биздин орозолорубуздун кабыл болушун шарттай турган садака болуп эсептелет. Ошондуктан бул экөө эки башка соопко ээ болот. Быйылкы жыл менен баягы ошол фитр садаканын баасы кандай мерчемделди? Фитр садаканын баасы мына биз жыл сайын Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын фатва бөлүмүнөн ошо фитр садаканын өлчөмү боюнча атайын фатва чыгарабыз. Фитир садаканы 5 нерседен берсе болот. Буудайдан, ундан, арпадан, мейизден жана курмадан болуп. Ушу 5 нерсенин орточо баасын алабыз. Кыргызстан боюнча Ысык Көл облусунда канча турат, Жалал-Абад облусунда, Баткен облусунда, кыскасы баардык аймактардагы бааны алып, анан орточо бааны чыгарып, анан ушу акчалай дагы баасын чыгарып беребиз. Ошо жалпы Кыргызстан мусулмандарынын элибизге ошол ыңгайлуураак болсун деген максатта. Негизи өзү бул нерсе буудайдан жана ундан берилсе 1 килограмм 600 грамм өлчөмүндөгү буудай же ундун салмагын түзөт. Ал эми арпадан же болбосо курмадан берилчү болсо анда 3 килограмм 200 грамм салмакты түзөт. Биз ошо салмакты орто эсеп менен алып акчалай баасыны дагы чыгарып элибизге жарыялап турабыз. Быйылкы жылда дагы ошо 5 түрдүү нерседен садака фитир берсе болот деп жарыялаганбыз. Эми элдер ойлойт да, эмнеге үчүн бул 5 нерседен бирөө баасы кымбат болуп атат, бирөө арзан болуп атат деп айтышат. Эми ар кимдин экономикалык үй бүлөлүк абалы, социалдык абалы ар кандай болот. Кээ бир мүмкүнчүлүгү бар, жакшы жашаган кишилер, бай кишилер да, эми мындайча айтканда ошолор курмадан же мейиздин эсеби менен садака фитир бергени жакшы болот. Себеби көбүрөөк берсе өзүгө да сооп көбүрөөк болот. Экинчиден ошо садака фитир алып аткан тарап муктаж болгон адамга дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүк пайда болот алганга. Ал эми орто жашаган кишилер мисалы үчүн мейизден же болбосо арпадан чыгарса болот. Мисалы үчүн кээ биринин баасы бир 90 сом, кээ бири 70 сом, эң арзаны мына буудайдан болуп 50 сом болуп атпайбы? Ошентип өзүнүн ар бир адам өзүнүн үй бүлөлүк шартына жараша садака фитир чыгарганы жакшы болот. Эч болбосо ошо буудайдын баасы менен 50 сомдон болсо дагы садака фитирди чыгарып ошо тиешелүү ошого ылайыктуу болгон жерине берип койгон жакшы болот. Садака фитир өзү бир мындай өзгөчөрөөк садака болгондуктан анын өзүнүн масрифини таа берген жакшы болот. Мисалы үчүн жөн убакта берилген садаканы биз ар кимге берип коюшубуз мүмкүн. Садака катары көргөн кишибизге беришибиз мүмкүн. Ал эми садака фитир бул ошо чыныгы мискиндерге берилиш керек. Мискин деп бүгүнгө тамак ашы бар, эртеңкиге ойлонуп калган кишилер. Эртеңкиге жегенге, ичкенге
ойлонуп калган кишилерде ошолорду чыныгы мискин дейт. Эгер ошондой деңгээлдеги кишилерди билген болсо, ушундай муктаж кишилерди билген болсо, ошолорго бергени жакшы болот. Эгер ошондой кишилерди өзү таанып биле албаган кишилер анда мечиттерге берсе, мечиттерде топтолуп, анан кийин ошо тиешелүү адамдар ошо ортомчул эл болот да бул жерде. Ошо ылайыктуу жерине жеткирип бергенге шарт түзүлөт. Өзү көпчүлүк ойлойт, муфтият анан казыяттар ошо садака фитрден пайдаланат деп ойлошот. Муфтият, казыят, имамдар, мечиттер бул садака фитрден пайдаланбайт. Садака фитрден акчасы бул мол жугунду болгон сууга окшогон нерсе. Мунан жийиркеничтүү нерсе. Бунан жөнөкөй байлар же болбосо мүмкүнчүлүгү жакшы кишилер аны жегенге болбойт. Бул ошондой мискиндер үчүн адал тамак. Ал эми байлар үчүн ал жугунду менен барабар болгон тамак. Мусур жеген менен барабар болгон тамак. Мүмкүнчүлүгү жакшы кишилер үчүн. Ошон үчүн мунан жийиркениш керек. Ал эми талабалар үчүн, мына медреселерде сабак алып, Куран жаттап, илим жолуда жүргөн талабалар үчүн же болбосо чындап мискин адамдар үчүн бул адал тамак болуп эсептелет. Ошон үчүн аны өзүнүн ылайыктуу жерлерине гана бериш керек. Садаканын маанилүүлүгүнө токтоло кетсеңиз, баягы айтат эмеспи, садака балелерден сактайт деп. Садака берген бул жакшы нерсе. Садаканын түрлөрү бар. Садакаи жария дейт. Бул мисалы үчүн чоң-чоң иштерди кылат, мисалы үчүн көпүрө салат, бир эл менен эки элдин байланышын түздөйт же болбосо бир элди экинчи жака өткөнгө мүмкүнчүлүк түзөт, же суу чыгарып берет, бир жерден суу чыгарса бир айыл түзүлүп калат дегендей, же болбосо бир мектептерди, больницаларга бир муктаждыктарына жараша бир аппараттарды алып берет, же мечит салат, медресе салат, ушуга окшогон иштерди кылуу бул соогу жүрүп тура турган садакалар болуп эсептелет. Чоң көлөмдөгү иштер болуп эсептелет. Ушундай иштерди кылган кишилерге ошо кандай ишти кылган болсо, мисалы үчүн суу чыгарган болсо, ошол суу кыяматка чейин чыгып турса, кыяматка чейин ошонун соогу жетип турат дейт. Же болбосо көпүрө салган болсо, кыяматка чейин элдер ошо көпүрөнү пайдаланса, ошонун соогу ошол кишиге өзү дүйнөдөн өтүп кетсе деле соогу жетип турат дейт. Же болбосо бир илим алып, билим алып, артында ошо илим билимди калтырса, илим билим устаздан шакиртке өтүп эл пайдаланып кетсе, анын да соогу барып турат. Ушулар баардыгы садака болуп эсептелет. Ал эми бул кээ бир жашообузда бир кичинекей садакалар дагы бар. Мисалы үчүн азыр мына көбөйүп кетпедиби, кайсы эле остановкага барып светофорго жол чырагыга токтосоң ошол жерде бир каранып суранып аткан кишилер бар, аларга деле берип кое бериш керек. Ошол деле садака. Садака балени кайтарат деген пайгамбарыбыз. Мүмкүнчүлүккө жараша, анан шартыбызга жараша сураган кишиге садака берип койгон бул жакшы нерсе болуп эсептелет. Анан дагы ушул жерге мен белгилеп айткым келет. Бүгүнкү күндө биздин жалпы коомчулук ушул садака, садака фитир жөнүндө жакшы түшүнүктөр бар дагы. Эмнегедир бир нерселер тоскоолдук кылгандай биздин жалпы коомчулуктун маалыматы ушул зекет, үшүр деген маселелер жөнүндө аз болгондой, же болбосо ушуга амал аз болгондой сезилет. Негизи орозо кандай парз болсо, мына Рамазан айындагы орозо кандай парз болгон болсо, намаз окуу кандай парз болгон болсо, зекет берүү дагы ошондой парз болуп эсептелет. Кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө Кыргызстанда зекет бере турган мүмкүнчүлүгү бар байлар алхамдулилла аябай көп. Бирок ошо биздин жамаатыбызга, биздин коомчулугубузга ушул зекеттин зарылдыгы жөнүндөгү маалыматты мен мындай жар салып айткым келет. Ошо зекетке мүмкүнчүлүгү бар кишилер сөзсүз түрдө зекеттерин берип, ошо өзүнүн колундагы байлыгын адалдап туруш керек. Зекет берүү менен мал азайып кетпейт, акча да азайып кетпейт. Ошон үчүн зекет берүү менен ошо колундагы мүлк адалданып, кээ бир сыркоолордон тазаланып тура турган мүмкүнчүлүк пайда болот. Ошону менен бирге Аллахтын астындагы ал өзүнүн милдетини аткарган болуп эсептелет. Өзү зекет беш түрдүү нерседен зекет берилет. Уйдан берилет, кой эчкилерден берилет, төөдөн берилет жана мал мүлк болгон мына бизнесте болобу, же колунда болобу, алтын болобу, күмүш болобу, ушулар өзүнчө дагы эсептелет. Ошолордон зекет берилет, анан жерден алынган нерселерден берилет, бул үшүр деп эсептелет.
Uşu nerselerden biz üşür zekettlerimizi berip turuşumuz kerek. Oşondo bizdin tapkandarıbızga, tutkandarıbızga Kuday Taalam bereke beret. Sebebi üşür degende köpçülük adamdar jakşı köngül bölbeyt. Agrotuuzdan jerden çıkkan nerse al jaşılça jemiş bolsun, kartoşka bolsun, buğday bolsun, dagın başka kandai nerse bolsun, jerden çıkkan nerselerden dagın üşürü sözsüz türde berilişi kerek. Al emi koluuzda mülk bolup turgan nerseler, üylörübüz bar, bizneslerimiz bar, altındarıbız bolşu mümkün, jana başka uşunday mülktördön dagın oşo zekettin ölçömүгө жетип, oşo şart bolgon учурдан баштап zeketin beriş милдеттүү болот. Ошондуктан мен şu sizlerden теле аркылуу жалпы Кыргызстандагы мусулман коомчулугуна кайрылат элем. Үшүр, зекет деген маселелерге дагы көбүрөөк көңүл бөлсөк. Себеби байларыбыз канча зекетин эртерээк чыгарып, зекетин берип турса, ал байларыбыздын байлыгына Кудай Таалам береке берет эле. Ошолордун берген зекетинин эсебинен биздин жакыр жашаган адамдар көбүрөөк пайдаланат эле. Бунун жыйынтыгында келип, бизди Кыргызстанда жакырчылыктан чыгууга эң жакшы өбөлгө түзүлөт эле. Мындай байкалбаган менен биздин коомчулукта аябай кыйналып жашаган үй бүлөлөр аябай көп. Ошондуктан байлар, мүмкүнчүлүгү бар кишилер ушу зекет үшүрүңүздөрдү убагында берсеңиздер деп ушуну жар салып айтат элем. Кудай Таалам кабыл кылсын. Коомдогу жакырчылыкты азайтуу негизги максаты. Зекеттин ошо зекет үшүр ушулардын негизги максаты коомду бирдей калыпта экономикалык абалын сактоо болуп эсептелет да. Бул эми биз ошентип түшүнөбүз. Бирок бул Кудай Тааланын бизге жөнөткөн милдеттүү түрдө болгон фарздары да бул. Талаптары, милдеттери. Бирок ошону аткаруу менен биз коомдун социалдык абалын бирдей калыпка кармайбыз да. Эгер байлар байып кете берсе, анан кийин кедейлер кедей болуп кете берсе, анда бул коомдо өтө бир ажырым чоң чыңалуу пайда кылып коет. Ошондуктан байлар дагы ошо байлыгынан зекетин берип турса, аларга Кудай Таалам дагы мээримдүүлүк салып, дагы берекесин берет байлыгына. Ал эми ошону берилген зекеттин эсеби менен кедейлер дагы өтө ылдый деңгээлге түшүп кетпей, орто жашоого келип калат. Ошондо жалпы алып караганда бир теңдик пайда болот коомдо, коомдун социалдык абалында. Ошондой жакшы жактары бар. Зекет берүүдө өзүнүн бир коэффициенттери да бар, э? Ооба, зекет берүүдө өзүнүн өлчөмдөрү бар. Ошо зекетке мүмкүнчүлүгү жеткен кишилер ошо колунда бар мал мисал үчүн бир жыл айланыш керек. Бир жыл ошого ээ болуп тургандан кийин анандан зекет берилет. Мисал үчүн 1 000 000 сом акчасы бар киши 25 000 сом зекет берет. Ал эч канча деле акча болбойт. Бирок ошону берүү менен жанагы киши калган акчасын адалдайт. Калган акчасына Кудай Таалам береке берет. А берки 25 000 сом менен бир муктаж адам канча жашоосун оңдоп алат дегендей да. Бирок канча байларыбыз көп деген менен ошончо кедейлерибиз дагы бар коомдо. Ошон үчүн байлар кедейлерге жанагы зекетини берип, үшүрүнү берип, кол кабыш кылып турса жакшы болот. Кудайга шүгүр, мына орозо убагында фитир садака деген Кыргызстан боюнча кандай коомго жакшы сиңип калды да бул нерсе. Ар бир үй бүлө билет Рамазан айында фитир садаканы бериш керек экен деп. Ушу зекет менен үшүрдү дагы ошондой деңгээлде биз калкыбызга, кыргызстандыктарга, мусулмандарга сиңдирип алсак, ошондо биздин мамлекеттик деңгээлдеги бир абалыбыз дагы бир топ жакшырат эле. Кызыктуу маегиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Эске сала кетсек, студиябызда конокто мусулмандар дин башкармалыгынын фатва бөлүмүнүн жетекчиси Султанали Гапуров агайыбыз болду. Биздин көрсөтүүлөрүбүздү Азия ТВ телеканалынын YouTube каналынан көрө аласыздар. Биздин экрандагы дарек боюнча кирип, биздин каналыбызга катталыңыздар. Кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө аман болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.